Қытай мемлекетінен 180-дей специалист келген, толу регион болғандықтан ошол жерлерде изилдөө иштери бойынша азыркы учурда жумуш жүрүп жатат. Үчүлөр айтып атат, Кытайдан же Өзбекстандан жол менен колдонуп эле пайда тиет деп. Биринчиден бизге өзүбүзгө пайда тийип калат. Төлөмдөр, тарифтер төлөнүп калгандан кийин эле деп эсептелип атат. 150 миллион АКШ доллардан баштап атат, 300 миллион АКШ долларга чейин эсептелип атат да.